Ожарымен тіл байлаған, сонда да қыраныңдай шыңды айналам. Ассалаумағалейкум, алтын елім, сіздермен жүздесуге ыңғайланам. Қан жайлап қадым заман Қаратауды, абыздай Алатауды би жайлаған. Солардың жұртындағы жұрнағысың, бабаның қасиетін ұл жоймаған. Қыранның қанатымен көтерілген, бетінде көк байрақтың күн жайнаған. Азат қазақ ас беріп арысыңа, айтыстың қазанында жыр қайнаған. Тойыңа сүйіншілеп келгеннен соң мен қалай өнерімді бұлдай қалам? Ей, шыңдарың рухымдай көк тіреп тұр, Алатау асқарыңда құл жойнаған. Ей, жонынан тарих жолы таспаланған, Алатау қарсы әлдесін бас қоранған. Махамбеттің тойына мен де жеттім, тізгін ұшы тыз етіп астанамнан. Бісміллә, оразада оң сөйлейін, басыма қайта келмес басқа жалған. Ақын шырақ жақсы екен санаңызға, ақыл сұрап қайтейік аш қоғамнан. Халқымды бодандыққа бермен деген қасиетті жол қалған қасқалардан. Хан Кененің алғашқы жорығы да алдымен Ақмоладан бастау алған. Сол Ақмола ұлтымның астанасы, бабаларым аңсаған асқақ арман. Кенесарым, Махамбет сырттандарым ұлт үшін ушкендер тостағаннан. Қара қазан сарбала қам үшін деп қасиетті мекеннен бастар ауған. Осылай арыстарын әлпештеген азаттықта қазағым бас қаһарман. Дұға тілеп сөйлейін оразада, қанды қайғымдай ағызып жас жанардан. Бабалар жатқан жерің жәннат болсын, таң болып туған сәтте махшаралдан. Ей, тәуелсіздік жолында құрбан етіп тағдырын тасбақадай тасқа жарған. Ей, түрендей ақындарын тоңға салған, басқаны осы емес пе оңға шаруаң? Бұл тойға екі қырғыз келген екен, айтысып айылында ол жасалған. Армысың құрдас қырғыз Жеңісбегім, ақынсың өлеңінде зер қашалған. Кең Бішкектен келгесін көсілерсің, ұсынып қазағыма шөл басардан. Қазақтың айтыстарын білесің ғой, кетпесін көкірегіңде толмас арман. Кезегіңді берейін кем қылмайын, жетелесе атаңның арна салдан. Ей, ер болғасын сөйлерсің, енді іркілмей, кер жорғасын кежімдеп жолға салған. Аллах тағала бұйырып, айланып келген кезегім, қармаш бұлыт екен деп қамданып келген кезегім, шайыңдың одарайын деп шайланып келген кезегім. Ал досым, өзің білесің айтыштың рас есебін. Орозонун күнүндө бактаалай болсун өмүргө, анча мынча болсо да айталык Мухаммед бабаң жөнүндө. Ошол тобурчак минип талбаган, торгойдой болуп сайраган, топ казак бирге болсун деп түбүндан ойлоп жайлаган. Күкүк болуп сайраган, күрдөлдү казак турсун деп күлүктү минип талбаган, булбул болуп сайраган, биригип казак турсун деп бууданын минип талбаган. Ошондой Махамбетти бабанын арбагынан айланам, казак кыргыз бир болуп жайлагандан айланам, айтыш десең ушинтип акындарды жуп кылып шайлагандан айланам. Мына саламдың айтып жатамын, кыргызды казак мактаган, казакты кыргыз мактаган, эки элди бир тууган Алла Таала сактаган. Андыктан дагы мен өзүм ушундай ырдап даңктанам. Кең Бишкек сенин шаарыңдыр, кең шаарың менин астанам. Кыргызмын деген сыяктуу мен дагы казагым деп мактанам. Кылымдардан келаткан, киндик кесип кир жууган, жакасында даны бир, жайлоосунда малы бир, көөдөнүндө жаны бир. Казак, кыргыз деп бөлбөйм, экөө тең мага баары бир. Атабыз менен атабыз, бабабыз менен бабабыз. Кылымды тарых окусаң, ал жактан кабар алабыз. Эми тарыхтан ырдай баштадык, ал жактан качпайбыз дечи жазданып. Бирок азыркы заман бир болуп, айтышта дилибиз дагы бир болуп, сүйүүбүз дагы бир болуп, динибиз дагы бир болуп, тартпайлы мында муң кайгы. Жакшы менен жамандын эл ортодон кылгайлы. Сөздөрүң бөлөк болсо да, түбүбүз бирген экенин сенин көздөрүң айтып турбайбы. Жакшылыктан ошондой жакшылык бизге жолосо, казак менен кыргызды бактаалай дайым оросо, бактаалай дайым оросо. Ошондуктан айтарым, ал жагын өзүң байкагын, жакшылык бизге жолосо. Орозону көп айттың, өзүң устадыңбы орозо? Эй, байкасак, Алатаудун күмбети биз. Айтыста өлең айтуу міндетіміз. Сен бірден сұрақ қойдың мына маған, дегем жоқ одан әрі індетіңіз. Ораза мен ұстаймын 5-6 жыл, болғасын исламға құрметіміз. Ей, қырғыз, қазақ бір туған ел болғансың, бәріміз пайғамбардың үмбетіміз. Ей, сен менің қадамымды санаймын деп, дәулетке қарсыласқа жараймын деп, көзіміз бір болғасын, сөзіміз бір, сен неге тура қарап алайдың кеп? Ей, Жеңішбек, оразаңыз бұзылмасын, қазақтың қыздарына қараймын деп. Ей, көңілің көктемедей гүлденсе де, жігіттік жарасады жыр леңсеге. Білгенің тарихты дұрыс шығар, түрлерің тотықұстай түрленсе де. Өткенде Қырғызстан бір той жасап, айтысқан ақындарға пұл берсе де, 2200 жыл тарихыңда аннамынан құрап сұрап күн көрсе де, кеше ғана пайда болған қырғыз едің, сенің осы тарихыңа кімдер сенер? Таратып айтып берші әргі жағын, сен болсаң тарихты білген шебер. Қырғыздың ақындары өкінбейді, қазақтың жырларына құм берсе де. Қатағанның сен болсаң шөбересі, Сүйімбайдай қағармын тілмен шеге. Ей, Махамбеттің әруағы жаңғырған күн, қорқайын деп тұрғам жоқ кім келсе де. Адамдың Алла жаратып, аяламға таратып, қазақ емес, қырғыз демес, ал кесте пенде қылып санатып. Жакшырдасаң, казагым, көңүлүм бир аз ток эле. Тарыхта кыргыз жок кезде, казак деле жок эле. Аны неге сурайсың, көөдөндө сырың катылып, ич күйдүң турат ачылып. Кыргыздын качан келгенин те Кытайда турат жазылып. Каза берсең, ал жагы кете берет ачылып. Ал кыргыздын жайын сурасаң, 22 кылым карыткан, алдагы чындык тарыхтан. Ырас, бирге Кудай пириң бар, бирге туткан диниң бар, бирге таза дилиң бар. Бөлүнөсүң эмнеге, ааламды түгөл кыдырсаң, кыргыздан башка кимиң бар? Андыктан бүгүн карачы, Алматынын жеринде бакыттын нурун аткансып, кыяры ырдайт экенсиң кызыл тилди чапкансып. Катаган болсо касыңда Сүйүнбай мына сен болуп, өйдөдөн ылдый баскансып. Кыргызга минтип ырдайсың, оруска ырдап жаткансып. Түбүбүз бирге болгон соң, казактын кенен чөлү дейт, кыргыздын кенен төрү дейт, Балкаш болсо бир жактан Ысык көл деген көлү дейт. Эки элдин малы да бирге басып чөбү дейт. Андыктан, досум, билип жүр, бөлүнгөн жанды бөрү жейт. Кыргызың деп айтасың, казаксың деп мен айтып, ичиңди качан күйгүздүм? Ушул жерден, жан досум, калпыстыгың билгистиң. Акын болсоң эмесе, сындашалы келип тур. Ушул жерге мелдешип ырдашалы келип тур. Тарыхты касып ырдасаң, ырдашалы келип тур. Бир кезде Манас бабам барында, Барысбек болгон чагында, эми Даулеткерей, уксаң сен, айтылбай турган сөз эле, айтылмак болдуң өзү эле, чыкпай турган көз эле, чыкмак болдуң көз эле. Тетиги ошо Манас бабам барында, Кытай менен кармашып калчылдап турган чагында, унутуп калган экенсиң, эр Көкчө жүргөн жанында. Астыга такыр чыкпаган, аны да Манас мактаган, аны да Манас сактаган. Андыктан мына мен айтып, дагы бир жолу айтайын: бөлүнбөймүн эч качан. Казак менен мактанам, кыргыз менен мактанам, Муктар менен мактанам, Чыңгыз менен мактанам. Кыскасы, мына мындайга жакшылыктың ырдайлы, тарыхтың айтсаң, жан досум, сизде да болгон кемчилик, бизде да болгон кемчилик. Обалуу төкмө дүнүйө, боло бербейт теңчилик. Андыктан бүгүн ырдайлы, агайын журга, кеңчилик. Өздөрүңө келгенде турасың го теңсинип. Жеңиш деген Жеңишбек ырдайт ырды тегиздеп, орозоң бузулат деп турасың. Казактын карап сулуусун көрсөтүп, мага койгонсуп махабаттын жулуусун. Орозо кармап жүргөн, эй, сендей момундар мындай сөз айтса, сиздей мугалимдер курусун. Ай, сахнада айтысып, Жеңісбекпен теңестім. Әрине, бүгін менің де сенімен келмес егескім. Бауыр тартып тұрасың, қазақпен дейсің, тел өстім. Жауласпаймын, әрине, найзасын сырып егестің. Ей, жасай берсін қырғызым, астында арғы белестің. Қапа болма, бауырым, айдарыңнан желессін. Атаң оқия қырғыз, ойқастап өтсем қасыңнан, намысымды алып жасымнан. Ей, айналайын бауырым, қырсығың тиер демеспін. Ей, Жеңісбек қасапшыға мал қайғы ма, немесе қара ешкіге жан қайғы ма? Сен онда мынаны айтшы, ақын болсаң, тақылдатып келгесін таңдайды да. Сіздің елдің саяси ахуалын биліктегі бәйкелер аңдайды ма? Алдыменен кіргізіп әскерлерін, Америка әділ жол таңдайды ма? Терроршы бәлелерден қорғаймын деп, АҚШ-ың алдайды да, арбайды да. Олар ол аз болса, салтанат сап түзеп кеп, орыстар отаныңды барлайды ма? Екі дәудің шеп құрып сарбаздары күні түн шекараңды шарлайды ма? Екі түйе сүйкеніп алда жалда, шыбын жаның шырқырап қалмайды ма? Екі оттың ортасына тастап қойған құдайға жазып еңдер, қандай күнә? Таңдайдан ырдың ағызсам, досым, тутулганым деп билгин. Желкелесең жеңишти, жутулганым деп билгин. Эгер ушул сөздүн баарысын утамын деп ырдасаң, анда утулганым деп билгин. Туура саясат деген саясат, кандай айтсак жарашат? Жанаң өзүң айткандай, касапчыга мал кайгы, кара эчкиге жан кайгы. Карыганда билесиң, картайганга тең кайгы. Дагы эмнени айтат деп Давлеткерейге мен кайгы. Эми бул жокту жоктор кезекте, ал жокчулуктун белгиси. Эки элде болсоң ынтымак, токчулуктун белгиси. Ал самолеттор конгону досчулуктун белгиси. Анан жакшылардын айтканда, кабардың андан ала бер, обонуң болсо сала бер, айтышка минтип келгенден алоолоботтой жана бер, байлыгың ашып ташыса, кыргыз коборуң мага бер. Американ, орустар сага тийбейт, жан досум, коркпой эле бара бер. Анан батамын түркүн ойлорго, баралы чогуу тойлорго, ушинсең жыгып кетет деп буга үйрөтүп бирөө койгонго. Саясат деген жагын, о жандасым, такыр ойлонбо, баарысын түгөл жасайбыз экөөбүз президент болгондо. Анан жакшылык болсун ар качан, жайнасам саган ыр менен, ачылып турган сыр менен, ачыла берсе мындайда айтылып турган сыр кайда? Өзүң жанаң ырдаган, кыянатты кылбаган көңүлдөргө келгенде көксөгөндү байланам. Казак, кыргыз ушинтип бир жайлоону жайлаган, бириктирип отурган жаратканга шүгүр деп жалпы журттан айланам. Сенин домбураңда башкача, жеңиш келсе кашыңа, кызыл тилди кайраган. Жакшы сөздүн баарысын жактап көрчү көрөйүн, алкымдагы сөзүңдү тактап көрчү көрөйүн. Бир тууганың чың болсо чукуй бербейин ар жагын, мени бир мактап көрчү көрөйүн. Эй, тийгизип отырғам жоқ қотырға тіл, өзімсініп айтамын өтімді ақыл. Саптаяққа ас құйып алсабынан, қарауылдап бәз біреу шоқыңда тұр. Кейбір араб елдері келіспей қап, бірінің көзін бірі шоқып жатыр. Басындағы сәлдесін ақирет қып, жаназасын өздері оқып жатыр. Жалпағынан жалғанды басамын деп, алпауыттар ақылдан шекіп жатыр. Сен маған ақыл айтты деп шамданба, өз қазаным өзімнің отымда тұр. Мен айтқаным жанашырлық тілек қана, арамызда достықтан көпір жатыр. Ей, әйтпесе бағыт айған басқа жұрттың түйесін түлкі талап кетіп жатыр. Ей, Исатай батырлардың қабыланы, Махамбет ақындардың бағыланы, қырғыздың ақындары дәл осындай бауырмалдық жүрекпен танылады. Бірге тусаң мақта деп мына мені, Жеңісбек мақтауымды сағынады. Мен мақтап нағылайын жалған сені, өмірің бола берсін мағыналы. Орыстан қорықпа дейсің мен тұрғанда, ешкімнен шағылған жоқ тауым әлі. Ей, аталы сөздің нарқын түсінерсің, ит қасқырдан қаттылып нағылады. Адил сөздүн баарысын актай албайт экенсиң. Жакшы сөздү жүрөккө сактай албайт экенсиң. Не кылар деп берсем сен мактай албайт экенсиң. Ал ырас, бирок бул жерден акынсың, досум, чеченсиң. Агылып жаткан алкымдан ырдан бүткөн шекерсиң. Ушундай бир соксун кыргыз казактын көөдөндөгү жүрөгү, шыпырылбай турсун дейм ынтымакта жүгөнү. Кыскасы болсун ушундай бактылуу болуп жүрөлү, бузулбасын ар качан өзүң жанаң айткандай эки элдин түнөгү. Мактасаң мейли мактайсың, кызыл тилди мактоого чаппасаң мейли чаппайсың. Андыктан бүгүн келгенден ар бир сөздү тактайсың. Ааламды түгөл кыдырсаң да, эй, биздей кыргыздай досуңду эч ким таппайсың. Эми жакшылыктын белгиси жакшың ырдайт эр киши. Ар өнөргө жакын бол, жакут болдоң асыл бол, коркок болбой баатыр бол, кургак жерге тамчы бол, катагандай ырдаган, төгүлүп турган жаандай бизде аңашса барпы бол. Ушинтип келип дайыма ырдап турсаң болгону, жакшы менен жаманды сындап турсаң болгону, эки элдин болсун деп ынтымакта тойлору. Айтышкан ырас жарадың, жакшылыкты санадың, түгөнүп барат көрүнөт көкүрөктөп барадың. Муканган сыяктуу эмнеге, эмнеге мынча карадың? Анчалык болуп турса да бүркөлбөсүн кабагың. Улантып койгун, жан досум, бар болсоң айтар санагың. Эй, Жеңишбек, лебізіңді тілден білгіз. Айтысқа қомыз алып кірген қырғыз. Елдің намысын мына елдің арқалап та, осынау аламанға кірген біз. Мақтамадың деп неге қапа болдың? Онан да мақамыңды түрлендіргіз. Ей, аман есен жүршінші бауыр болып, осылай ынтымақта бізбен қырғыз. Ей, айтым атып Шыңғыстың ақ кемесін басына қалпақ қылып киген қырғыз. Ей, Жеңісбек, сен шамаңды шамалаттың, айтысқа жорға тілді тағалаттың. Демеген сұрақ қойып қарсыласқа, халқыма өнерімді бағалаттым. Мақтамадың деп неге кінәртасың? Санатын білер болсаң салауаттың. Ей, қырғызды өлең қылып мақтайтындай қайғалаңды шақырып аралаттың. Мен бүгүн кубанычка байланайын, ар сөздү жүрөгүмдөн жайгарайын. Тарынгансып койсом мен бул досума, катасы болсо сөздүн кайралайын. Эки элдин ынтымакта бириктирген казактай журтумдан мен айланайын. Рахмет. Кыргызда келе жаткан турмуш кенен, кыргызга Алла берген ырыс кенен. Ала тоого барып калсаң сен бауырым, тосмок белем алдыңдан кылыч менен. Эмки жайдан Ысык көлгө келип кетчи, мен сени узатайын кымыз менен. Эй, жортқанда жолың болсын, Жеңішбегім, келгенде өлең сөзге келіс дедің. Қазақтың алқасына бүгін келіп, қатаған атаң құсап өрістедің. Қазаққа қаймақ қатып тілек айттың, сенің де көп болсыншы жеңістерің. Ей, осына оразада айтқан сөзің шалынсын құлағына періштенің. Ай, рахмет.